Егер араңыздарда айыл деңсегендер болса, өтө сонун вариант чыгып жатат туугандар. Мал чарбачылыкка, дыйканчылыкка, багбанчылыкка дагы баарына ыңгайлуу болгон 70 сотук жери менен сарай үйү дагы бар сатууга чыгып жатат. Суусу бар, свети бар, чек аралары бүт баары тосулган. Дареги Москва району Чүй облусуна караштуу Беловодскийден ылдый эле түз түшүп келесиздер дагы Притеченко айылынын центри мектеп балдар бакчасынын жанынан солго бурулуп түз келсеңиздер маңдайдагы ушул 70 сотук жери менен сарай үйү менен кошо сатууга чыгып жатат. Лайктан басыңыздар, комментарийден жазыңыздар, достор менен бөлүшүп коюңуздар. Өтө сонун мыкты локацияда жайгашыптыр. Анткени баягы шаардагы тыгындан алыс, таза эс ала турган жер да. Жашы улгайгандар болсо өтө сонун болот. Дрон кадрлары менен дагы толук түрдө көрсөтүп жатабыз. Чек аралары бүт баары такталган, тосулган. Кызыл китеби, договор купля-продажа, техпаспорту бүт бардыгы ээсинин колунда. Сатам деп жатат туугандар. Сатыла турган баасыны ушул 60 000 доллар, анан аз маз сүйлөшүү жолу болот дейт. Калган бүт бардык юридикалык жактан таптаза экен. Жердин 2-3 жеринен кран чыгарылган, скважинадан суу чыгарылган, анан артезиандан 24 саат бою ага турган суу мына ушул сарайды 70 сотук жер аянтын камсыздайт. Мына оң тарабында 2 бөлмөлүү бышыккычтан салынган үйү бар, гаражы бар. Бул тарабынан огороду толук тосулуп, бул жактан дагы дарбазасы орнотулган. Анан жер аянтын дарбазадан киргенде мына сол тарабында бүтүн жаш көчөттөр отурулуптур. Катарынан жаш көчөттөр отурулган. Көрдүңүздөр, мына. Былтыркы отурулган көчөттөр экен, азыр бүр ачып көктөп атат. Андан ары жагы тетик ушул дарактарга чейин айланасы толук түрдө ушул арпа эгилиптир. Күзгү айдоо, кышкы айдоо, арпа азыр баш көтөрүп уже көктөп күчкө толуп атат. Мына бул тарабында ушул 2 бөлмөлүү үйү бар, бүтүн пластик терезелер орнотулган. Андан бери келгенде бул жагында навес, аткана, андан бери койкана, букакана бүт бардыгы катарынан иреттелип салыныптыр. Кана келиңиздер, көрсөтөйлү. Мына бул тарабында караңыздар. 2 бөлмөлүү үй, киргенде кухнясы менен кошо чай ичүүчү жай, анан 1 бөлмө уктоочу жайы. Андан бери үйдүн жанында караңыздар. Бул жагында тандыры дагы бар, очокканасы дагы бар, чоң казан, кичи казан бүт бардыгы ушул жага коюлган. Так, жүрүңүздөр. Андан бери келе турган болсок, туугандар, мына тетиги жерде бир кран орнотулган. Таза суу, ошол артезиандан келген суу. Андан бери жагы мына бул сарай, катарынан сарай. Бул тарабынан ылдый жайыт да, толук жайыт дагы өзүндө. Жайыты дагы кенен, малдарын башкаларын бардыгын ушул жерде эле жаят экен, айланасында эле жайыт кенен экен да. Мына бул тарабы мына ат байланып турат, навесинин асты аткана. Кааласаңыздар бука киргизсеңиздер болот экен, катарынан бир 7-8 баш бука батат. Андан кийинкиси мына бүт бардыгы ушул бышыккычтан салынган сарай. Мына бул тарабына киргенде караңыздар, бул жагы дагы кошумча сарай катарынан кетет. Мына бул жагы коозукана, мына. Бул тарабы коозукана. Мына. Так, андан кийин мына бул жагы тооккана. Тоокканасы бар. Андан бери мына бул жагында дагы бир склад бөлмөсү бар экен. Эми жемкана, башка да инструменттерди ушул жакка сактасаңыздар болот экен. Так, андан бери бул тарабында мына бул жакта 2 бөлмөлүү үй бар экен, эми мындай полдору жыгачтан жасалган, электр энергиясы киргизилген. Бул жагы ушул 2 бөлмөлүү үй экен да. Кааласаңыздар малчы жалдап ушул жакка көчүрүп киргизип койсоңуздар болот экен. Ата чисто ушул жерге келип жашаганга өтө сонун экен да. Таза баягы жайлоонун аурасы бар экен ушул жерде. Жайлоонун маза кылып баягы эки бетиң кып-кызыл болуп, айран сүттү ичип ушул жерде жүрсөң гана. Мына бул жагында эми дагы бука гана, бул тарабынан бир акур, катарынан 5-6 бука батат экен. Анан мына бул жагында дагы дал ушундай асты стяжка болгон, боксүйдүк акканга сливтери жасалган. Андан бери жагына келиңиздер, караңыздар. Бул жагы мына бул катар асты полдонгон, катарынан бука байлоочу жай. 1 баш, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 баш бука батат экен. 12 баш. Анан кааласаңыздар бул жагына дагы акурду жасап, мындайынан байлана турган кылып коесуздар да. Учурда бул жагы ушу торпоктор, майда малдар, кой эчкилер ушул жагында турат экен. Үстү бардыгы шифер менен жабылган, эч бир жеринен баягы суу тамчылаган, аккан жери жок. Так, жүрүңүздөр. Андан бери көрсөтүп өтө беребиз туугандар. Мына бул жагында каркасы дагы даяр. Кааласаңыздар бул жагында үстүн жабып, боковойлорун жабып, өзүңүздөр сарай кылып уюштуруп ала бересиздер. Үстү даяр бул жактын. Анан мына бул тарап арпа, катарынан арпа. Көрүңүздөр, чек аралары бүтүн зымтор менен, сетка менен тосулган.
Ушул 70 сотук жер менен 60 000 доллар азма аз түшүп берем дейт. Аны ээси менен сүйлөшөсүздөр, экрандагы телефон номерлары камтылган. Анан бала бакырасы өзү аксакалдын неберелери да ушул жерде жашайт экен да. Ушул 2 бөлмөлүү үйдө аксакал кемпири менен анан неберелери менен чогуу ушул жерде жашайт экен. Бир 5-6 баш уй кармайт экен. Анан кой эчкилери бар экен. 2-3 баш жылкысы бар экен. Ушулардын баарын ушул жерде карап, баягы сүттөрүн саап күндө эртемен. Молоковоз өзү түз эле ушул жерге келип кетет экен. Келет күндө сүттү сдавать этип коет экен. Анан бала бакырасы неберелери окуганга ушундан түз эле барганда ушу Притеченканын центрине кирип барат экен да. Канча Исхак досум, канча метр чыгат? Центрге 700 метр бар, 700-800 метр чыгат да. Түз эле ошол. Мектеп бала бакчадан солго бурулуп сарайга чейин келгенге 700-800 метр чыгат. Мына алыс тарабыдагы сарайдын артыдагы катарынан теректер бар, көрдүңүзбү? Ушул теректердин баардыгы сиздерге караштуу. Баш-баш болуп бир 15-20 башы жетилип калган. Анан мына бул жагына ушул былтыр малина отургузулуптур, катарына мынакей капельный полив болгон, мынакей капельный полив, капельный ленталар бүт баардыгы ташталган. Ушунан өйдө тарабы, мына сарайдын өйдө тарабы бул жагы дагы толук түрдө ушу малина отургузулган да, катарына капельный полив. Суусун дагы көрсөтүп коеюн, 24 саат бою жыл 12 ай бул жерде суу токтобойт. Мына келе бериңиздер. Өйдөсүндө бассейни дагы бар, суу чыккан трубалары дагы бүт баардыгы коюлган. Өтө сонун мыкты шарттагы сарай да. Ана маршруттук транспорт, шаарга каттам, башка жактарын сурай турган болсоңуздар, ушу центрден эле маршрутка каттайт. Беловодскийге. Беловодскийдин центрине түз чыгып барасыздар да. Шаардан келсеңиздер, Беловодскийдин центринен бир аз өтүп, мосттон өтөсүздөр. Нарзан холл ресторанынан өтөсүздөр, өткөндөн кийин эле оң тарапка ылдый түз түшүп келесиздер. Анан бул жагынан Кара Балтадан келсеңиздер, Беловодскийге киргенде эле сразу сол тарапка буруласыздар. Ушул эми, мына өйдө жагын караңыздар. Мына бул жерде таза артезиан суусу. Таза артезиан суусу, негизги блогу мына бул жерден чыккан мына. Мына бул жерден жыл 12 ай артезиан суусу чыгат. Мына бул труба менен үй тарапка кетет, кранттарга суу, үйдүн ичине дагы суу кирген. Мына бул тарабы менен бүтүн ушул айдоо жерге, малиналарга капельный полив менен суу айдалат. Мына бу менен. Андан берки тарабы бул жагы дагы мына агын суу арыкка кетет. Көрдүңүздөр, мал жандык баардыгы ушул жактан иче берет. Үстүнө чакан кылып бассейн дагы жасап коюптур. Ал жагы менен эми кошумча дагы баягы пайдаланган да. Охой. Бисмилла. Соң суу экен, муздак го. Магазинден сатып алып отурабыз, досум бакалашкага толтуруп кетейли ушул суудан. Кыскасы ушундай туугандар, мына. Мына ал тарабыдагы кене, мына бул жагында аксакалдын небереси тиги жерде телефонду чукуп отурат. Интернет дагы, 4G дагы бүт баардыгы бар. TikTok'tu дагы, Instagram'ды дагы, YouTube'ду дагы бүт баардыгын иштете берет. Анткени Притеченка айылынын жанында да, айылдын центринен бери 500 метр чыкканда. Бул жагында ушул 4-5 бай уйлары дагы айдалып турат да. Ушул эми чалыңыздар. Сүйлөшүп көрөсүздөр. Кызыл китебинде таза 70 сотук сарайы дагы бар, 2 бөлмө үйү дагы бар, суу свети бүт баардыгы тартылган, мына столбалар менен бүтүн суулар келген светтер. Суусу бул жагында агып турат жыл 12 ай бою. Чалып өзүңүздөр сүйлөшүп бир катар кеңешип көрөсүздөр. Баасына 60 000, бир аз түшүп берем дейт. Сүйлөшөсүздөр, ассаламу алейкум.